Gündün manilüü jaŋlıktar menen tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdarba. Algaş çıgarılıştın kısqaça mazmunu menen tanışıp alıŋızdar. Bişkek şaarına ıştan ulan özgöçü kırdal jariyalooğo negiz jok. Bul tuuralu özgöçü kırdaldar ministerligi bildirdi. Kırgızstan menen koşmuş tattardın kızmattaştığı tuuralu jaŋı gelişimdi dayardoo prosesi ulanıp jatat. Alfa Telekom işkanası eç kanday jol menen jeke kolgo je çet ölkölük kampaniyalarga ötpeyt. Кыргызстандын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги Бишкекте аванын булганышына алып келип жаткан себептер боюнча маалымат берди. 19 январда жогорку кеңеште депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, министрдин орун басары Алмазбек Туманов биринчи себеби жылуулук электр борбору деп жатабыз. Экинчиси Бишкектин тегерегинде башаламандык менен курулуп кеткен курулуштар, үчүнчүдөн автоунаалар деп айтты. Бишкек шаары соңку жылдары айрыкча суук түшкөндө дүйнөнүн абасы эң булганган шаарларынын катарына кирүүдө. Шаардын үстүн бозыш каптап турган сүрөттөр жана видеолор социалдык түйүндөргө тарап кызуу талкууга алынып келет. Бүгүн бул көйгөй жогорку кеңеште тийиштүү мекемелердин өкүлдөрү менен талкууланып жатат. Бишкек шаарына ыштан улам өзгөчө кырдаал жарыялоого негиз жок. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары Эделбек Кулматов 19 ноябрда парламенттин жыйынында билдирди. Анын айтымында мындай абал абанын сапаты боюнча зыяндуу бөлүкчөлөрдүн нормасы 50%'дөн ашкан учурда гана киргизилет. Кыргыз гидрометтин Бишкек шаары Чүйдүн 3 районунда 50 датчиги бар. Анын көрсөткөнү боюнча зыяндуу бөлүкчөлөрдүн нормасы 9 эсе ашкан. Ал эми өзгөчө кырдаал 50 эсе ашкан учурда гана киргизилет. Иш боюнча өзгөчө кырдаал киргизгенге мыйзамдуу негиз жок, деди министрдин орун басары. Жыйынга катышкан саламаттык сактоо министринин орун басары Бүбүжан Аргыбаева адамдын ден соолугуна ыштын зыяны бар экенин билдирди. Ал соңку учурда өпкө, жүрөк оорулары, бронхиалдык астма, аллергия, бронхити көбөйгөнүн кошумчалады. Бирок бул көп жылдык изилдөөлөрдүн жыйынтыгында ден соолуктун индексине киргизилип, мыйзамдык нормалар менен бекитилиши керектигин белгиледи. Кыргызстан менен кошмо штаттардын кызматташтыгы тууралуу жаңы келишимди даярдоо процесси уланып жатканын, талкуулоону талап кылган айрым техникалык маселелер бар экенин 19 ноябрда Бишкекте өткөн пресс-конференцияда Кыргызстандын тышкы иштер министри Жээнбек Кулбаев билдирди. Иш жүрүүдө техникалык мүнөздөгү талкуулоону талап кылган бир катар маселелер болгон. Биз өзүбүздүн пикирибизди жөнөткөнбүз, каралып жатат. Даяр болгондо албетте илгерилетебиз. Азырынча бүгүн эртең же быйылкы жыл ичинде деп так датасын айта албайм. Келишимдин биздин дагы алардын дагы кызыкчылыктарына жооп бере турган детальдары макулдаштырылгандан кийин гана кол коюлат. Келишим эки өлкөнүн тең кызыкчылыктарына жооп бергидей болушу зарыл, деди. Азырынча иш жүрүүдө. Кыргызстан менен АКШ ортосундагы кызматташтык жөнүндө макулдашууга 1993 жылы 19 майда Вашингтонда кол коюлган. Бул стратегиялык документте кыргыз өкмөтү 2015 жылдын 21 июлунда бир тараптуу денонсацияланган. Alfa Telekom işkanası eç kanday jol menen jeke kolgo je çet ölkölük kampaniyalarga ötpöyt. Bul tuuralu prezidenttin maalımat katçısı Erbol Sultanbaev bildirdi. Анын айтымында учурда уюлдук операторго байланыштуу кырдаал боюнча жогорку кеңеште 2023-25 жылдарга мамлекеттик мүлктү менчиктештирүү программасы талкууланууда. Менчиктештириле турган объектилердин тизмесинде мега дагы киргизилип, мындан улам ал толук баалоодон өткөн. Бул эмнени билдирет? Менчиктештириле турган объектилердин тизмесине киргизилгенден кийин башкаруучу өзгөрүп же улуттук банк же мамлекеттик өнүк түрү банкы кожоюн болот деп болжолдонууда. Тийиштүү чечим министрлер кабинети тарабынан кабыл алынат. Башкача айтканда, компания өлкөнүн бюджетин толтурууга салым кошууну улантуу менен мамлекеттин карамагында калат, деген Султанбаев.
Kumtur Gold Company'nin murdagı atkaruvchu direktörü Kanat Kurmanov ölküdön çıkıp getüügü hareket kılıp jatkan jerinen karmalda. Bul tuuraluu başkı prokuraturadan tastıkташты. Маалыматка ылайык издөөдө жүргөн Курманов 14 январда Манас эл аралык аэропортунан мамлекеттик чек араны кесип өтүп жаткан жеринен кармалган. Ал башкы прокуратуранын тергөө бөлүмүнө жеткирилип, андан соң соттун чечими менен Бишкек шаарындагы СИЗО 1-ге камакка алынган. Эске салсак, буга чейин Кумтур Gold Company жабык акционердик коомунун мурдагы тышкы менеджери Теңгиз Бөлтүрүк жана жооптуу кызматкерлер дагы кармалган. Тергөөнүн маалыматы боюнча Кумтур Gold Company жабык акционердик коомунун кызмат адамдарынын коррупциялык схемасынын натыйжасында алдын ала эсептөөлөр боюнча мамлекетке 1 миллиард сомго жакын зыян келтирилген. Ош шаарында адам өлтүрүүгө шек саналып издөөдө жүргөн дагы бир жаран кармалды. Дагы үчү изделип жатат. Бул тууралуу бүгүн 19 январда Ички иштер министринин орун басары Нурбек Абдиев парламентте депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Анын айтымында 13 январда Ошто адам өлүмүнө алып келген окуяга байланыштуу 5 киши кармалып камалган. Алардын арасында Женга Кайманаты менен таанымал, буга чейин дагы оор беренелерге айыпталып, бир нече жолу соттолгон Кадыр Досонов бар. Бүгүнкү жогорку кеңештин калкты жылуулук, электр энергиясы жана ичүүчү суу менен камсыз кылуу боюнча тийиштүү министрлердин маалыматын угуп жатат. Соңку учурда катталган окуяларга байланыштуу Ички иштер министрлигинин жетекчилиги дагы чакырылган. 13 январда Ош шаарында белгисиз бирөөлөр бир кишини арматура менен койгулап жатканы тартылган видео коомчулукта катуу талкуу жараткан. Негизинде биз ошол кылмыштуу уюмдун лидери топтору турган мүчөлөр менен биз өз жарандык коомдагын аларга терс мамиле кылып, алар менен кандайдыр байланышка барбашыбыз керек да, булардын идеологиясын негизинен биз отрицать этишибиз керек. А эгерде биздин жарандар бал ошо билип туруп, булар 10 жолу соттолгон, киши өлтүргөн, азы делерден кылмыштарга барып жаткан билип туруп, алар менен байланышка түшүп, тем более алар менен кандайдыр бир бизнес жумуштарын жүргүзүп жаткан болсо, алар наоборот ошолорго көмөк көргөзүп, аларды мындай финансалык жардам көргөзүп атат деген бизде маалыматтар бар да, ошонун негизинде биз жумуш алып баруудабыз азыр. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.